Алыстап калды, убакыт да болуп калды окшойт. Мундузбек Усупбек уулу деген жигитти чакырайын. Кел, Мундузбек. Экөөбүз тең жашыл чапан кийинип алыптырбыз. Жашыл чапан жакшылыкты чакырат дейт. Муко, сен бир ырдасаң, мен жыйынтыктап койсом, анан концертти аяктайлы. Мундузбек Усупбек уулу. Мына көптөн бери баарыңыздар күткөн, Мундузбек көрүнбөй калды, Мундузбек чыкпай калды деген жигит алдыңыздарда. Бир кол чаап сүрөп коюңуздар. Өзүң башта. Башта. Төк, Мундуз. Анда жаңшайын, ата мекен көсөмүмдү, жаннатка ашкан жок чыгар гөзөл үлгү. Жүгөнү жок ат минип кыр-кырларда жүргөн кезим эстесем кечээ күнгү. Жаштык кезим жайлоодо жаткан чыгар, жазданып жашыл килем төшөгүңдү. Үр кызына барабар кыздарыңды үзүп жулуп сыздаттым өзөгүңдү. Тосток көздү бакаңды жалпайтачап тостоткон, томсорткон мундалай сай өзөнүңдү. Эй, бали. Улукмандын жалбызына кеч табылган, уйпаладым далай жалбыз көзөрүңдү. Бир пендемде ыйыгыңдан түшүрбөдүң, билсең да Телибайдан өтөрүмдү. Жоосунсуз жоругума чыдап келген жок чыгар сендей айкөл көтөрүмдү. Сен мекен, сен чырак, мен биликмин, сен жок болсоң билемин өчөрүмдү. Кап-кап кылып көп тердим колоттордон кара алтынга барабар тезегиңди. Мээ кайнаткан чөл эмес, Мисир эмес, мен билемин кимге таазим этеримди. Эй, бали. Кайталоодон бузулбайт келме деген, анда кайталайын Сергей Есенинди. Бар дигер бейишти сунсаң эгер, баш тартам да сураймын мекенимдин, ай. Эй, бали. Эми сөзүнүн кыл өтпөгөн арасына сөз мөрлөрдүн жолуктум даанасына. Сарасысың акындын, асыл досум, салмак кошуп ырдаган санатына. Акыркы кездеги чыккан мыйзам атылган жебе болду канатыңа. Азыр болсо Матистин айдап жүрсүң Арменияны токтотуп гаражыңа. Алган Матис кут болсун деп куттуктасам, алдап койдуң алдым деп аяшыңа. Асыл тукум канаттуу деп көкөлөтүп, эмиң Арменияга дакандарды багасыңа. Ашып кеткен акча болуп бербейт дакан, ага кошуп үндүктөрдү дагы асыра. Арабызда жок эмес азуу кайрап асылгандар арста кемдин баласына. Ошентсе даң олуттууң ойду толгойт, окшошуп Арыстанбек бабасына. Ээрчитип жаш балдарга сабак берет, эт салып бербесе да чарасына. Суналып эс аласың саясына, суу куя бер азырынча балатыгаңа, эй. Бир толуп, бирде бөксөргөн элим, бир ай күр, бир таң өкчөлгөн элим, ак падышанын доорундан үркүп, азапты баштан өткөргөн элим. Антсе даң ойлоп отурсам, кыргыз, барына шүгүр, жогуна кайыл, бар болсун ынсап деп келген элим. Шыймыл чагып, конокко берип, шыйрагын өзү жеп келген элим. Какшалдан тентип келгенге дагы казыдан кезип эт берген элим. Эзилген күндөр алыста калып, эгемендикке бет келген элим. Манас деп уран чакырып, бир кез манжуга чейин сес берген элим. Мундузбек досум өз айтып кеткендей, арубак дайым өзгөргөн элим. Булбулун бактан качырып аттың, булуккан күнгө бет келген элим. Эч качан өлбөң, өркүндөп өрлө, эл мирин жылдаң эскерген элим. Эй. Аманбы, калкым, арбагың кыргыз, акактай тунук ардагым кыргыз, жоо жүрөк дайым, балбаным кылгыз, эл деген бийик байрагым кыргыз, нарк насилин дайым жаттаган кыргыз, намысын бийик сактаган кыргыз, түгөнгөн сайын түтөгөн кыргыз, түтөгөн сайын күчөгөн кыргыз. Ааламдашуунун дооруна келдик, алдыга жылып өссө экен кыргыз. Жасал интеллект заманга келдик, жакшылыктарга жетсе экен кыргыз. Асманда канча болсо кер жылдыз, андан да ашып кетсе экен кыргыз. Эй, балам. Ой, Мундузбек досум, Мундузбек, муңканы ырдап кыргыз деп, сага кубанчу суроо салайын: курасың качан турмуш деп? Сен эле калдың эле. 30дан ашып калганда ойлонуу керек уул кыз деп. Сүйүнө берсек жарашпайт, сахнада мында турбуз деп. Алылас Арменияң, Абхаз арманын абыдан айтып калганың, арга жок элдин алганын. Рахмат айтып коелуң, ажобуз, чечтиң ал жагын. Чечилбей калса кокустан, тоокана болсо капыстан, ал жагын, досум, тактайлы. Дакан үндүк чогултуп, биз до баксак актайбы. Короздорду чогултуп, сен айткан кор кылбай баксак актайбы. Мен. Менен иштетип экөөбүз мекияндарды баптайлы. Жумуш кылып, кичине жумуртка бизнес баштайлы. Иностранный номер деп инкубатор кылып таштайлы. Жөө жүрбөй анан экөөбүз, досум, жөжө бизнести баштайлы. Ушинсек, досум, коштойбу? Коштойм. Ушинсек элең окшойбу? Катын аласың күзүндө, досум, калыңган акча топтойлу, эй. Асыкемдин оюнан кайтмак белем. Албеттең, ага жаман кеп айтмак белем. Сайрап калдың керемет санаттарды. Сага окшоп мен да жамак саптап келем. Күндүк бизнес баштайлы деп айтып калдың. Ага дагы жообумду баптап келем. Өзүң бир аз ойлончуң, асыл досум. Айтар кебим кап-кап кылып каптап келем. Үйүмө кайын журтум келип калса, үндүгүңдүн учасын тартмак белем, ай. Эми күндөр калды күйүткө тебеленген. Түндөр калды түйшүккө чебеленген. Караныңды таппайбыз, кайран устат. Карек талып карасак да теребелден. Тегеренип туулган күнүң кайра келди. Тесмесиндей сопунун тегеренген. Эй, бале. Шык берип шакирттериң алга сүрөп, шыкалап турат элиң керегеңден. О дүйнө кетсең дагы, асыл устат, отуң өчпөйт балбылдап кемегеңден. А дүйнө кетсең дагы, асыл жансың. Асыл жансың ажалды жеңе билген. Нукурасын топон сууң алган элге. Нух пайгамбар өзүсүң кеме минген, ай, эй, эй, эй. Мундузбек, досум, Мундузбек, ай, сен арубак жүрсүң кыргыз деп. Өнөрдү таштап кетпегин өлбөгөн көр тирилик турмуш деп. Оң Элмирбек кандай болгонун, элгең айткан ойлорун, устатың кандай болгонун, даңың кулуң айткан ойлорун, Залкардын жолдоп жолдорун биз басканын айтып ырдайлы, обонун ыры термеси дастанын айтып ырдайлы, жакшылыкка көңүлдүн чачканын айтып ырдайлы, эл акының Элмирбек улуу көл элем мелмилдеп, маанчыргап жайым жүргөн жок. Мага сыйлык бергин деп. Болбосо пахтакор дагы болбогон, кошоматчы болбогон. Кыргыз элдин ойлосом кыйынчылыгын ойлогон. Көрсөң, эл акыны турбайбы, эл акынын ушундай эл көзүнчө ырдайла. Элмирбектин эскерип келгендерге рахмат, акындарга ак бата бергендерге рахмат. Элмирбек тирүү болгондо азыр акыйкатты, чындыкты болгонун айтып ырдамак. Кимди ким ойлоп олтурсаң, сойгонун айтып ырдамак. Бирок антсе даң ушул заманда, алдыга жылган заманда, өнүгүп аткан заманда, өнүкпөй коюу жаманда. Азыр ойлоп олтурсаң, бай болгондуң үйрөткөн, о бизнесмендин үйрөткөн, карапайым калкымдын акчасын алып гүлдөшкөн. О спикерлер, коучтар, алар спекулянт, сволочтар. Илкип баскан кыргызга илимдин түрү көбөйдү, төшөктөн бери үйрөткөн билимдин түрү көбөйдү. Биринен бири бөлүшкөн, бирин бири сөгүшкөн диниңдин түрү көбөйдү. Кызыл чач, жашыл чач коюп, инимдин түрү көбөйдү. Айтор, бар элең азыр алдамчы, бар элең азыр жалганчы. Жанагың афоризм деп айткан жолдоңда жолдору дагы алдамчы, элди алдаган Фейсбуктан ойлору дагы алдамчы, муфтияттан олтурган молдоң дагы алдамчы. Ой, торолтуп олтурсаң, эр азамат кыргызда эрлер дагы алдамчы, вокзалдын ары жылдырган мэрлер дагы алдамчы. Ошонун баарын ойлосоң, алдамчы болуп кыргыздар кайсы жака жетебиз? Ошондуктан, туугандар, нарк болсоң, ушул элимде намыстуу жерге жетебиз. Азыр ойлоп олтурсаң, калкымдын ушул көйгөйү айта кетпесек болбостур. Алайын десең, нан кымбат, албайын десең, жан кымбат, багайын десең, мал кымбат, бензин, дизель, май кымбат, бейкунажын тай кымбат. Багайын десең, мал кымбат, салайын десең, там кымбат, саяйын десең, тал кымбат. Айтор, баары эле кымбат болууда. Ошондуктан, туугандар, баарыбыздан ар качан ынтымак болсун ортодо. 30 жылдын ичинде о көзүбүздү кызартып, көптөн карыз сурадык, көзүбүздү кызартып, салыкты мына жыйдык го. Карапайым калкымдын жонунан нечен тузарттык? 30 миллиард жегенде 10 мүнөт кол чаап узаттык. Ошондой болбой, ылайым, биз дагы акыйкатка келели, акындарга ушундай ак батаны берели. Элмирбек акын болгондо, болбосо Чубак ажы болгондо, акыйкаттын баарысын айтмак экен, кайрандар. Антсе дагы бу артында калган балдар бар. Ушул жерде баарыбыз, жашыбыз менен карыбыз, нарктуу болсок экен деп, сапаттуу кыргыз биз болуп, салттуу болсок экен деп, баалаган дүйнөң элдери барктуу болсок экен деп, ак батаң алсаң, акындар, булдар Элмирбекке жетер деп тилеп аткан маалыбыз. Жаш балдардын баарысын сүрөп аткан маалыбыз. Мамгатчыбыз баш болуп, Карганбек агам төш болуп, Самый кожо Мирланым ушул жерде сөз болуп. Башчылар келбей калса да, жакшылар келген турбайбы. Баарыңыздарга, туугандар, эсенчилик каалайбыз. Бүгүнкү келген баарыңа, баарыңдын эмгегиңерди баалайбыз. Мундузбек, сен да буйрусаң, ой, Элмирбектин ордун баскан акын боло көр, андан дагы буйруса ашкан акын боло көр, айта берсе түгөнгүс дастан акын боло көр. Жалпы кыргыз калкымда жамандык деген болбосун да, жакшылык дайым орносун. Жалпы бир кыргыз бар болсун, баарыңды жараткан Кудай колдосун, эй.